Кичинекей союз болчу, монтип чыккан да. Операция жасайбыз дешкен да, кулагыма да ичинен сыйпап. Менин атым Бурма, жашым 71де. Мен Тогуз Торо районунан келип жатам Инабатка 2 жылдан бери. Анан могу кулагымдын түбүнө бир нерсе чыккан да. Ошого Инабаттын мазы аябай себепчи болду да, жакшы айыкты. Азыр эчтеке жок. Көлөмү кичинекей союздай болчу, монтип чыккан да. Биринчи чыкканда доктурга көрүнгөм, бирок эч жардам берилген жок. Анан Инабаттын мазын сыйпагандан кийин жоголду ошол. Күнүгө бирткеден жоголот, азаят, азаят, күнүгө сыйпайм, азаят. Врачка барганымда операция жасайбыз дешкен да. Инабатты угуп калып, Инабатка келип, анан Инабаттын мазынан айыктым да. Мазды алып, ошо күнүгө сыйпап аттым. Кулагым дагы ооруп калды, кулагыма да ичинен сыйпап аттым да. Анан ошентип ошо азайып, азайып отуруп эле жоголду да. Анан эме, суюктук бир нерсе чыкты жарылыпчы. Анан мына, кудайга шүгүр, айыгып калды. Рахмат Инабатка, бактылыгыбыз болсун, өмүрү узун болсун, дайыма ушинтип эл керегине жараган кыздардан болуп жүрө берсин.